Scenario компаны коюш үчүн браузерди ачабыз. Бул жерде Google Chrome, Edge же болбосо Firefox'та каалаган ачабыз. Мисалы үчүн Chrome'ду ачабыз. Chrome'ду ачканда эми бул жерге жазабыз. Scenario компа. Бул жерден Scenario компа чыкты. Ушул биринчи чыккан сайтты эле басабыз. Мынакей окуучулар жана мугалимдер үчүн Scenario билим берүү платформасы деп да окуңуз, изилдеңиз. Ушул эле нерсени могул сайт турат да могул жерде сайттын адреси бар. Мына сайттын адреси могул жерде турат. Сызылган жерде көрүп атасың. Могу экинчи сызыкта сызып атам. Ушул жерге келип туруп мышканы коюсок, монда белгиленет. Копировать этебиз. Мыштын оң жагын басабыз. Копировать деген чыгат. Ушуну басабыз. Анан могул жерден көрүп атасыз, сызып атам. Плюсту басып, жаңы выкладка ачабыз. Жаңы выкладка ачкандан кийин могул жерге эмне кылышыбыз керек? Ошол нерсени коюп коюшубуз керек. Могул жерде ашча сайттар болсо өчүрүш керек. Кандай? Мисалы үчүн могул жерде выкладка толуп калган болсо, могул жердегичи эмне кылабыз? Могул жерге келебиз, 3 точканы басабыз и удалить дегенди бассак өчөт. Анан могу плюсту басабыз. Название деген жерге, могул жерге көрүнүп турат да название. Бул жерге Scenario компа деп жазып коесуң. Scenario компа. Анан URL деген турат бул жерге. Жанагы копия кылган эмебиз адрести ушул жерге коюп коебуз. Мыштын оң жагын басабыз, вставить дегенди басабыз и готовыны басып коебуз. Уже могул жерге эмне болот? Scenario компа түшүп калат. Биз браузерди өчүрөбүз. Кайра Google Chrome'ду жандыра турган болсок, Google Chrome'ду бастым эки жолу, могул жерге Scenario компа түштү. Ушуну эле басып койсок, эмне кылат? Ушул Scenario компага кайра келип калат. Мына ушундай кылабыз.